Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, туугандар, баарыңыздарга мен Ноокат шаарынан жагымдуу салам айтамын. Бүгүн буюрса 8 май 2026-жыл. Туугандар, мен бүгүн Ноокаттагы валюта курс баалары боюнча кайрадан маалыматты беремин. Саат болсо 10дан 44 мүнөт өттү. Мына ушул мүнөттөрдөгү, мына ушул сааттардагы Ноокат шаарындагы валюта курстар. Биринчи Доскарада банктан баштайын. Сатып алуусу доллар 87,30, евро болсо 102,00, рубль болсо 1 сом 14 тиын. Урматтуу туугандар, каналыбызга катталып коюңуздар колдоо үчүн. Анан дагы мына ушул чыгарылышыбызга класс басканды дагы унутпаңыздар. Мен сиздерге Ноокаттагы курс бааларын жеткирип берип турам. Байчун банк: рубль 1 сом 14 тиын, евро болсо 101,50, доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Так, эми болсо, туугандар, мына жерде Азия банкты тааныштырып берейин. Азия банкта дагы курстар жакшы болот дейт. Рубльдин абалы бирок бул жакта 5 тыйынга төмөн экен. 1,13,5, доллар 87,30, евро болсо 102,00. Мына ушул күнүмдүк курстарды билип турам дей турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Анан акырында обменниктер, туугандар, акча алмаштыруучу жер. Рубльдин абалы мына 1 сом 14 тыйын экен бул жакта, доллар 87 сом 60 тыйын. Каналга катталабыз, лайктан басабыз.